Бул жер атка кызыккандардын башы биригип, ат жалы менен тең өскөн бабалардын демин сезүүнү, аны менен духун, рухун байытууну эңсегендердин ордосу болот. Төрт аягы тыбырап, туйлап турган тулпарларга, дубанда жок күлүктөргө, суу төгүлгүс жорголорго бир эле кыргыз жарандарын эмес, чет элдиктерди да айраң таң калтырып, кызыгуусун арттырган маданий спорттук жай болоруна мен толук ишенемин. Ошентип, биздин ат майданыбыз спорттук иш чаралардын борбору гана болбостон, атуулдарыбыздын демине дем, күчүнө күч кошо турган жайга айланат. Ат майданда көк бөрү оюндарын көрүү үчүн 10 000 орун, ал эми башкы ат майдан 20 000 орундуу болору мерчемделүүдө. Мурдагы ат майдан 3000дей кишини гана сыйдыра алчу, аны жакшы билесиздер. Ал ипподромдун аянты болгон 57 гектар болчу. Жаңы ипподромдо мына бул жерге биз сиздер үчүн 215 гектардын тегерегинде жер бөлүп бердик. Өзүңүздөр көрүп тургандай, жаңы ипподром борбор шаарыбыздын батыш тарабында жайгашып атат. Ат спорту боюнча иш чараларды кең кесир өткөрүп, шаар тургундарына эч кандай тоскоолдуктар, ыңгайсыздыктар жаралбайт. Башкача айтканда, ипподром карапайым элдин тынчын албасын деп шаардын сыртына чыгарып жатабыз. Кандай гана чоң иш чаралар өтпөсүн, борбор шаарыбыздын тургундарынын күнүмдүк тиричилигине терс таасирин тийгизбегендей болушу керек. Ошондой эле күлүктөрдү 1600 метрге жана 2000 метрге чабуунун схемалары дагы чийилген. Дагы бир баса белгилеп кетүүчү жагдай, ат майданынын имараты көп функционалдуу болот. Анын ичинде соода борбору, мейманкана, дүкөн, кафе, ресторан эске алынган. Кыскасы, комплекстин жыл бою иштөөсү үчүн бардык шарттар каралган. Ат оюндарына келүүчүлөрдүн коопсуздугу дагы эске алынган. Долбоордун алкагында көмөкчү жана чарбалык имараттар, сарайлар, устакана, ветеринардык оорукана, карантин жана башка ушул сыяктуу жайлар дагы салынат. Албетте, мунун баары өлкөбүздүн ат спортунун күйөрмандары менен меймандарынын көңүлдүү эс алуусу үчүн жасалууда. Учурдан пайдаланып, бул долбоорду түзүүгө салым кошкон, ишке ашырууга белсенген жактардын баарына терең ыраазычылык билдиремин. Айкөл Манас атабыз минген ак куланын ысымындагы бул ат майдан ат спортуна болгон шык тануунун, ийгиликтердин жайына айлансын. Ушул жайдан кыргыз ат спорту кулачин жайсын, жаңы ат майданыбыздын пайдубалы бекем болуп, түбөлүгү түз болсун. Бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар кут болсун дагы бир жолу. Рахмат.